Adahan Madumarov Ravshan Jeenbekovqa javob berdi. Parlamentte Abirovtun ordina kelgen jaŋı deputat ant berdi. Саясий буйруктарды аткарган судья пара менен кармалды. Коомдогу жана саясаттагы окуяларга токтолоо мамансызбы? Бүгүн 27-сентябрда Кемпроват иши боюнча Бишкектин 1-май райондук сотунда жарыян болбой калды. Буга сот процесси өтө турган залда аудио жана видео жаздыруу аппараттары иштебегени негиз болду. Мунун алдында сот отурумун ачык өткөрүүнү талап кылган шектүүлөр залдан чыгарылган. Кийинки процесс 4-октябрга дайындалды. A bildik emne görsetelerin bilmeyi, delilinden yok, cevap atkırsız geliyor da. Biz adam akıl emezsiz. Biz adam emniye sebepten değil mi? Biz açık sottu talap kılatız. Kılmış ki, çıkkınçılar gana, cevap sottukla. Sözünde yok, Kuday buyursa açık sottu talap kılsa fakültme koydu. O şunduktan biz de zaldan udaleneye kılıştık. Bardık o zaldan çıkıp atalım. Biz açık sottu talap kılınca atalım. Kanda ay sayıdınak ya. Yakşı. Аларда президент Садыр Жапаров Кемпроват суу сактагычы боюнча жымыкаларга чыгып жаткан. Өзбекстан Кемпроват суу сактагычынан Фергана шаарына таза суу тартууну көздөп жатат деген маалымат боюнча жооп берди. Кыргызстан тарап Кемпроват суу сактагычындагы суудан болгону 10%нын тегереги пайдаланабыз. Калган суунун баары 100 жылдан бери Өзбекстанга агып кирип кетет. Дагы 100 жыл агат. Эмне үчүн теңметең башкарууга кирдик? Бул биз үчүн чоң жеңиш. Биринчиден 900-үнчү горизонттон ашпасын көзөмөлдөйбүз. Биздин кургак жерлерибизди суу басып кетпеш керек. Экинчиден биздин платинадан ылдый турган айылдарга суугат мезгилинде жетиштүү суу алып турушубуз керек. Өзбек тарапка кетип аткан сууну өзбек тарап арык менен алып кетеби, түтүк менен алып кетеби же асман менен алып кетеби, кандай айырмасы бар? Ар бир кыймыл аракетти эки тарап макулдашып жасап турабыз. Ошондой эле мамлекет башчы азаттык жана ушуга окшогон башка жымыкаларга өзүнчө токтолуп, алар провокация кылып жатат деген оюн айтты. Мен дагы азаттыктын көрсөтүүсүн көрдүм. Кемпроват мурда Кыргызстанга карачу деп элдин башын айландырганга аракет кылышыптыр. Булар оңбойт экен да. Жер артында турган кожоюндары катуу буйрук берип жатышабы деп ойлойм. Аларга Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосунда будуңчаң болуп турганы эмне пайда билбейм. Мындан ары кыргыз-өзбек достугу бекем болот. Бир кудайдан башка эч ким буза албайт. 2022 жылдын 17 ноябрында Жогорку Кеңештин депутаттары Өзбекстан менен чек араны ратификациялоо жана Кемпроват суу сактагычын биргеликте башкаруу боюнча мыйзам долбооруна добуш беришкен. Аталган келишимге каршы чыккан 30дан ашуун саясатчы активист былтыр октябрда кармалып, учурда 11 адам абакта отурат. Жогорку Кеңештин депутаты Адахан Мадумаров абактагы оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбековдун жазган катына жооп берди. Анда депутат кемпроватчыларды колдоп келгени жана чындык баары бир жеңери айтылган. Алейкум ассалам Равшан, чоң рахмат. Ова, туура айтасың, баары ордуна келет. Бул күндөрдө өтөт. Абдан чектен чыгышты. Мыйзам деген силер менен. Кемпроватчыларды колдоп канча айттым. Чындык баары бир жеңет, чыдаш керек. Биздин максат ишке ашат. Өкүнүчтүүсү өмүр, убакыт өтүп жатат. Бекем болгула. Баарына менден салам. Баткан күндүн чыгары бар. Эске салсак, буга чейин Равшан Жээнбеков Мадумаров камакка алынганда кат жазып колдоо көрсөткөн. Адахан байке, саламатсызбы? Сизге ден соолук, узун өмүр жана сабыр каалайм жана тажрыйбалуу саясий туткундардан салам айтам. СИЗОдогу кемпроватчылар, сиздин бизди эле мыйзамсыз жана адилетсиз камалганыңызга аябай кейидик. Биз бул мыйзамсыздыкта, куугунтукта баарыбыз биргебиз. Экинчи жагынан түрмө Кыргызстандын авторитардык бийлиги жараткан реалдуулук. Биз саясатчылар, активдүү жарандар муну баарыбыз билебиз да. Ошондуктан бардык өйдө ылдыйга даярбыз. Түрмө күчтүү саясатчыны андан дагы күчтүү кылат. Алсыз идеясы чоң максаты жокторду сындырат. Сизди мен күчтүү саясатчы деп билем. Садыр менен камчы сиздин денеңизди түрмөгө сала алат. Бирок сиздин сөзүңүздү, пикириңизди, саясий позицияңызды жана кыялдарыңызды сала албайт. Көп жазыңыз, сүйлөңүз, күрөшүңүз. Биз камактагы кемпроватчылар саясий күрөш улантабыз. Мен түрмө убактылуу экенин жакшы билем. Эртели кеч баарыбыз жеңиш менен чыгабыз. Малайзиялык Анвар Ибрагим, африкалык Мандела, америкалык Мартин Лютер Кинг бизге чоң үлгү. Азыр түрмөдө отурганда баарыбыз кандай жаңы эркин Кыргызстан курабыз ойлонушубуз керек. Жаңы Кыргызстан курчу убакыт жакындап келатат. Сизди урматтап, абактагы саясий туткун Равшан Жээнбеков. СИЗО 1, 6-сентябрь 2023 жыл.
Биликтен дарегине ачуу сындарды айтып келген Мадумаров жана оппозициячыл саясатчы Равшан Жээнбеков учурда абакта отурушат. Генправачылар демекчи, аталган иш боюнча саясий буйрукту аткарып, абактагыларга буйрутма чечимдерди чыгарып келгени айтылган. Бишкек шаардык сотунун судьясы Ильязова Назгүл Асанбековна опузалап акча талап кылууга шектелип, УКМК тарабынан кармалды. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин маалыматында кармалган соттор эркинен ажыратуу менен байланышпаган. Оң чечим чыгарып берүү үчүн адвокаттардын ортомчулугу менен соттолуучунун жакын туугандарынан опузалап $5000 өндүрүп алышканы айтылат. Иликтөө иштеринде соттор туруктуу коррупциялык схема уюштуруп алганы, ага ишенимдүү адвокаттар тартылганы аныкталган. Кармалган Бишкек шаардык сотунун судьясы 27 сентябрда 1 май райондук сотунун чечими менен 26 ноябрга чейин УКМКнын тергөө абагына камакка алынды. Кемпроват ишинин фигуранттары Ильязова саясий буйруктарды аткарып келген судья болгонун жазып чыгышты. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Алуу үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Парламент жыйынындагы кабарларга дагы токтолсок, бүгүн 27 сентябрдагы жыйында Ленин бир мандаттуу округунан Жаныбек Абировдун ордуна шайланып келген Кубанычбек Самаков ант берди. Мен Самаков Кубанычбек Карганбекович, Жогорку Кеңештин депутатынын ыйгарым укуктарын аткарууга киргизип жатып, Кыргыз Республикасына берилгендигимди билдирип, Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын сактоого, өз милдеттеримди бүткүл элдин кызыкчылыгында аткарууга, Кыргыз мамлекетинин эгемендигин, аймактык бүтүндүгүн жана көз карандысыздыгын коргоого ант берем. Элдик депутаттык тобунун лидери Акылбек Түмөнбаев Самаков аталган топтун мүчөсү болгонун билдирди. Ал ортодо мандатынан ажыратылган Өмүрбек Бакировдун ордуна келген. Дагы бир жаңы депутат Равшан Рыспаев депутат Талант Мамытовго кайрылып, мени коюп өзүнүн добушун эсептеп алсын деди. 5-чи процедура. Урматтуу коллегалар, мен дарегиме кече Мамытов сөз айткан экен, мен 1-2 ооз айтып коёюн дедим. Бул сот процесси 2 жылдан бери созулуп келатат. Аны Мамытов жакшы билет. Ошол жерде шайлоодон подкуп менен таза шайлоо өткөрөлү дейт, подкуп менен кармалып иш козголуп турган жеринен колунан жетелеп келип 7-чи этажга жанына отургузуп алган. Бүгүнкү күнү мына акыйкат бар экен, мыйзам талаасында өзүнүн депутаттыгын тапшырып отурат. Элибизде жакшы сөз бар. Ээси келсе бейсин бер дейт. Мени 10000ден ашык эл шайлаган. Мамытов өзүн алган голосунду салыштырып анан кийин бирөөгө асылсын. Рахмат. Жыйында Мадумаровдун мыйзамсыз камалышы боюнча депутаттык комиссия түзүүнү сунуштаган Гүлия Кожокулованын сунушу четке кагылып, вице-спикер кесиптешин пиардан алыс болууга чакырды. Ким урматтуу депутаттар, туура түшүнсөңөр, ким Гүл Акматкулова. Ошол күнү ошол чечимди биз карадык да, ал чечим жокко чыкты да, кайра эмне силерге кыйын экен, ошол комитет эменин фракциянын чечим чыгарып бербейсиздерби кайра? Күн тартибине киргизели. Эми жазылып турбайбы? 80-чи бирине да кандай жазылып турат? Силерге 10 жолу өзүңүз үйрөсүз, жакшы билесиз мыйзамды. Эми обязательно бир жерге чыгып алып ТРТ-чи керекпи? Эми токтотпойсуңар ушуларды. Рахмат. Көрдү, элдин баары көрдү, жакшы сүйлөп экенсиз. Жакшы зашта кылып атасыз Мадумаровду. Билип атат баары. Саясатчынын камакка алынышы канчалык мыйзамдуу болгонун аныктоо үчүн парламентте комиссия түзүү сунушталып, 20 сентябрда өтпөй калган болчу. Ал арада депутат Мирлан Самыйкожо эркектерди зордукчул көрсөтүүгө багытталган маалыматтар атайын таратылып жатат деп шек санады. Ал аялдарга болгон зордук зомбулук боюнча социалдык тармактарда өтө көп чыгып баштаганын айтып, буга көзөмөл кандай болуп жатканын Ички иштер министрлигинен сурады. Ички иштер министринин орун басары Октябрь Орманбетов мындай учурларды алдын алуу мыйзамы кабыл алынганын, анын негизинде улуттук программа иштелип чыкканын билдирди. Министрлер
кабинети бекитип берсе, профилактикалык иштер жүргүзүлөрүн белгиледи. Андан соң Самый Хожо алдын алуу иштеринин зарылдыгын ага кошуп, маалыматтар жымыкаларга кайдан кантип чыгып жатканын көзөмөлдөөнү талап кылды. Депутаттын айтымында муну көөрүтүп жабыртуунун аягы жакшылыкка алып келбейт. Ушул маалыматтардын чыгышына көзөмөл барбы? Маалымат булактарына. Маалымат булактарындагы чыккан ар бир нерсенин бардыгын биз иликтеп атабыз. Бирок көзөмөлдөш өзүңүз жакшы билесиз бул боюнча. Туура, маалыматты көзөмөлдөп аягына чейин токтотуп коюңуз деген эч ким жок. Болгону каяктан чыгып атат, кимдер чыгарып атат деген маселелерди айтып атам да. Муну эми баягы көбөйтө берүүнүн, муну ашыра берүүнүн кыргызда жакшы сөз бар. Жаманды жашыр дейт, жакшыны ашыр дейт. Туура, биз коомдогу айымдарга биз жана дагы айтып кеткем, тарыхта кыргыз ата бабалары айымга тең укуктуулук менен мамиле жасап келген, да бир жолу айтабыз. Бирок бүгүнкү күндө жанагындай кулак мурду кесилип кордолуп аткандары бул жигитчилик эмес, мырзалык эмес бул. Бул өтө чоң, өтө жаман көрүнүш. Болгону ушул нерселерди дагы жайылтып аткан нерселерге дагы карап коюшубуз керек да. Бир атайын бир жактан чыгып аткандай да болуп атат. Эске салсак, 20 сентябрда мурдагы күйөөсү тарабынан бычакталып кескиленген 36 жаштагы Аселдин окуясы коомчулукту шок кылды. Бул арада Аселдин эжеси соцтармакка анын учурдагы абалын жарыялады. Ички иштер министрлиги аялдарга зомбулук көбөйгөнүн бүгүн парламентте билдирип, 8 ай ичинде үй бүлөлүк зордук зомбулук боюнча 8512 факты катталганын, анын 19 орчундуу экенин маалымдады. Кыргызстандын Малайзиядагы элчиси Алтынбек Жумаев кызматтан бошотулду. Тиешелүү жарлык президент Садыр Жапаров кол койгонун өлкө башчынын басма сөз кызматы маалымдады. Жумуштан эмне себептен алынганы айтылган жок. Ал бул кызматка ушул жылдын май айында дайындалган. Буга чейин өкмөт башчы Акылбек Жапаровдун кеңешчиси болуп, ошол эле жылдын аягында президент Садыр Жапаровдун администрациясынын маалыматтык саясат кызматын башкарган. 2022 жылы президенттин кеңешчиси кызматына которулуп, 2022 жылдын декабрына чейин иштеген. Ошондой эле Жумаев 7-чи каналды негиздеп Жапаров бийликке келгенге чейин өзү башкарган. Бир нөөжүн Тайм саламатта турмас.